Аталган факт кылмыштарды жана жоруктардын бирдиктүү реестрине адам өлтүрүү фактысы боюнча катталган. Бул учурда тергөө амалдары толугу менен, толук кандуу жүрүп жатат. Флакончик спирт бар экен, 100 граммдык. Экөөбүз аны жасап ичкенден кийин мен катуу мас болуп калгандыгыма уктап калыптырмын диванга. Уктап калып, бир убакта эсиме келсем, мени сабап атыптыр. Ошондон ойгонуп кеттим. Кайра тура калсам, дагы бир чапты. Чала тийип калганда, столдун үстүндө бычак туруптур, нан кескен кичинекей бычак, 20 сантиметрлик. Дивандын үстүндө чаап алып туруп сайып ийдим. Сайып ийсем, сол жагынын жүрөк тушуна барып тийиптир. Кайра сууруп алып, столдун үстүнө ыргытып туруп эле, үй бекитип туруп, дагы 2 күн Ош базарда мас болуп жүрдүм. Жанагы жерде, жана айткан жерде. Анан ошол жерде малчы издеп атыптыр. Каяка десе, Таласка дейт. Анан ошо менен Таласка кетип калгам. Аякта 4 күн жүрдүм. Бешинчи күнү оперлер барды.